Анан эми күнөөлөр ар түрлүү болот дейт. Минха ма якуну байнаху ва байна раббик. Күнөөлөрдүн биринчи түрү сиз менен Кудай Тааланын ортосунда күнөөлөр болот дейт. Кудай Тааланын акысына кеткен күнөө чыгат. Мисалы зина ва шурбул хамри вал гиба вал бухтан. Бирөөнү далили жок күнөөлөр. Бирөөнү ушак кылуу, арак ичүү, зина кылуу. Кудай Тааланын акысына бул кандай кирип кетти дейсиңер. Мисалы ширк кылса, Кудай Тааланга сыйынардын ордуна башка бир нерсеге сыйынса, Кудай Тааланын акысында дейсиңер. Бирок зина кылып атса, өзү үчүн кылып атпайбы, арак ичип атса, өзү үчүн кылып атпайбы, гыйбат, ушак кылып атса, өзүнө зыян келтирип атпайбы десеңиз, жок. Күнөөлөр общественный, жалпы элге тиешелүү күнөө болот. Анан жеке өзүнө тиешелүү күнөө болот. Жалпы адамзатка зыян келтире тургандай күнөө иш болуп аткан болсо, Кудай Тааланын акысына өтүп кетти деген сөз. Чыктыбы? Анан кээ бир күнөөлөр бар, өзүнө гана зыян келтирет, жалпы адамзатка тарабай турган болсо, анда бул күнөө берки караганда жеңилирээк болот. Изалам яблуг сахибахал хабара тартафи бит тауба. Эми бир күнөө ишти кылды адам дейт. Анан ошол бирөөнүн атынан бир күнөө иш кылганда ал адамга кабар жетпесе, сен аны ушак кылдың, бирдемкесин урдап алдың, бирдемкесин кынтырып алдың, алдап койдуң. Ага кабар жетпесе, сен тооба кылсаң жетиштүү дейт. Бирок ага кабар жетип калган болсо, анда ал адамдан барып дагы ошол алып койгон акысын бериш керек болбойт. Тообанын шарты 3, анан 4-үнчүсү эмне? Ээси чыгып калса, ээсине кабар жетип калса, ээсине барып кайтарып берип, жандан эмне кылыш керек? Хил, болду, мен кечирдим деген сөзүн алыш керек болуп калат. Күнөөнү кылыш оңойдур, бирок андан кутулуш кийин болуп калат. Мунун сурагын бериш оор болуп калат. Ва аматарку салати ва закати ва сом ла яртафи бит таубати. Бирок орозо кармабасак, закет бербесек, намаз окубасак, мунун ушул күнөөдөн кантип кутулабыз? Мындан жөн эле тооба кылып коюп кутулуп кетсе болобу? Жок. Каза кылыш керек, окулуш керек деген сөз. Бул моюнда милдет болуп калат. Кээ бир мазгаптар бар, ал-ислам яджубу ма каблаху деген хадиске таянышат. Хадис Муслимде келет, сборникте. Достоверный ислам динин билбей жүрүп, анан ислам динин акыйкатты билгенден ислам динин кирип кабыл алса, мурунку болгон күнөөлөрү, мурунку нерселердин бардыгын яджубу жууп кетет дейт. Аны ичине кирип алып, алымдар анан чечмелешет. Кандай болуп ал кириш керек десе, бөлөк динде жүргөн, ислам дининде эмес. Окушка мүмкүнчүлүк болгон эмес, акыйкатты билишке мүмкүнчүлүк болгон эмес, сураганга киши жок болчу. Ошондо ал толук башка жакта жүрүп туруп, анан исламга толугу менен кирип келсе, анан намаз окуп баштаса, кайра мурунку окулбай калган 50-60ка чыгып калса да намазын, орозосун, казасын тутпайт дейт. Бирок ислам дининде жашап жүрүп, сурашка мүмкүнчүлүк болуп жүрүп, угуп билип жүрүп, бирок укмаксан, билмексен болуп жүрүп, карыстар моюнда калып кетсе, Кудай Таалан милдеттеген орозо, зекет, ажылык, намаз булар милдет бойдон тура берет дейт. Бул Кудай Тааланын акысындагы бизге койгон милдет. Мындан кутулуш керек дейт.